Акшумкар партиясынын 7-ші съездіне қатысу үшін Қырғызстанның барлық аймақтарынан шайланып келген мыңден ашуын делегат борборға шығылды. Алған емес, жөнекөй қарапайым жарандардан тартып, мадани, саяси тармақтың алдыңқылары, ошондой эле ел аралық ұйымдардың жетекшілері де келген. Ошентип улуттук филармониянын залы жык толгон соң жыйын да башталды. Алгачкы сөздү баштаган Темир Сариев өлкөдөгү талылуу маселелерди чечүү жолдорун кабыргасынан койду. Ал үчүн атайын иштелип чыккан программасы менен да тааныштырып өттү. Биринчиден мамлекетте мыйзамдын кынтыксыз диктатурасы орнотулушу керек. Бүгүн милиция жана соттордун заалимдигине туш болуп, запты көргөн жарандардын сарбын. Дили булганган укук коргоо кызматкерлери менен соттордун орду түрмөдө. Урматтуу делегаттар, урматтуу коноктор, ар бир адамдын кыялы, максаты, эңсеси бар. Ошол кыялга жетүүнү ар бирибиз дегдеп жашайбыз. Биз бүгүн улуу кыргыз кыялын жаратышыбыз керек. Биз улуу кыргыз кыялын ишке ашырышыбыз керек деп сөзүн жыйынтыктаган Сариевдин айткандарынан кийин чогулгандар элди туура жолго салып баштаган Сариевдей лидер керек экенин жашырган жок. Айрыкча биздин Араван эли, Ош облусунун эли Темир Арынбаевдан жакшы көрөбүз. Анткени бул киши биздин проблемаларды көйгөйлөрдү чечиште өзүн абдан жакшы жардамын берип келет. Именно вот такие люди, как Темир Арынбаевич, должны сегодня стоять во главе нашей страны. Очень хорошая, четкая программа, прекрасные возможности открываются для всех. Темир Сариевди колдоп атайын келген саясий элитанын өкүлдөрү да болду. Президентке талапкер болгондордун баары баатыр боло берет. Бирок лидер бирөө болушу керек. Жана ал мамлекетти өнүгүү жолуна салышы зарыл деди алар. Темир Арынбаевичтин мамлекетти башкарууга болгон толук сапаттары бар. Мисалы эң негизгиси туруктуулук саясатчыда болуш керек. Жана айткан сөзүнө аткара билиш керек. Темир Арынбаевичтин кандайдыр бир эки жүздүүлүгүн, кош стандарттуулугун мырзалык эмес, жигитчилик эмес, жигитчилдик эмес бир табиятын көргөн эмесмин. Темир Арынбаевич эң негизгиси мамлекеттүүлүктү бийик туткан жигит, инсан. Государственник ал негизинен адилеттүүлүктү, мыйзамдуулукту жана ушул мамлекетте келечекте бала чакабызга кыргыз мамлекети катары дүйнөзүндө аты бар, өз орду бар мамлекет катары калышына талыкпастан кызмат кылат. Ошентип жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы менен Акшумкар партиясы бүгүнкү съездинде өз лидери Темир Сариевди президенттикке көрсөттү.